Бир карайсың, ТикТок жабылып, ТикТокко кире албай каласың. Бир карайсың, реклама чыккан болот, аны басып алып, толгон токой маалымат уурдатасың. Бир карайсың, кандайдыр бир жарнаманы басып алып, телефонуңа кандайдыр бир программа жүктөлүп, кечке зарядың түгөнүп атат, эс тутум, память түгөнүп атат деп сени тажатат. Булар жаман ниеттүү хакерлердин иши. Бир карайсың, шилтеме келет. Инстаграмга киргендей бир баракча турган болот. Өзүңдүн аккаунтуңду, сыр сөзүң жазасың, ошону менен Инстаграм аккаунтуң жок. Бир карайсың, шилтеме келет, кирсең акча түшөт деген турат. Картаңдын маалыматтарын жазасың, картаңды карасаң, акча жок. Муну фишинг деп коет. Уурулуктун ушундай бир түрү. Интернетте шылуундар аябай көп. Ушулардан коргонуу үчүн жана кээ бир майда чүйдө маселелерден улам тыюу салынган нерселерге кирүү үчүн, кирип өзүңдүн маалыматыңды өчүрүп же көчүрүп, же ТикТокто өзүңө таандык болгон кандайдыр бир тыйындарды чыгарып алуу үчүн биз бир VPN колдонушубуз керек. Бул VPN дүйнөдөгү эң мыкты, эң коопсуз VPN. Ушундай шылуундардан коргонуу үчүн жана кээ бир нерселерге кире алуу үчүн ушуну колдонушубуз шарт. Бул NordVPN. Мен өзүм да ушуну көп жылдан бери колдоном. Менин ким менен жазышканым, ким менен сүйлөшкөнүм, интернетте эмне издегеним, эмнелерди караганым, мунун баарын чет элдик атайын кызматтардан жашыруу үчүн, өзүмдөн башка эч ким билбөөсү үчүн дайым NordVPNди колдоном. Бул аябай мыкты болгондуктан, мунун ылдамдыгы да бат, аябай арзан. Болгону айына 6 доллар. Кечээ мен ушул NordVPNдин жетекчилиги менен сүйлөшүп, атайын кыргызстандыктар үчүн сервер койдуртуп жана жеңилдетүүлөрдү алдым. Төмөндөгү мен калтырган шилтеме аркылуу кирип, дээрлик 69%га жакын жеңилдикти алып, болгон токой чексиз мүмкүнчүлүктөрдү алсаңар болот. Эч кандай катыбайт, эч кандай чектелбейт. А мен мурунку видеодо айткан VPN болгону 10 гигабайт берчү. 10 гигабайт 2 же 3 күндө түгөнөт. Силер өзүңөрдүн маалыматыңарды коопсуз сактоо үчүн жана бизнесиңерди, пайдалуу контентиңерди онлайнда сактоо үчүн ушул VPNди колдонууңарды сунуштайм. Баардык эксперттер, баардык адистер ушул VPNди колдонушат. Ар дайым коопсуз интернетти колдонуу үчүн ушул гана жалгыз вариант. Ошол, достор, ушул ылдыйдагы шилтеме менен кирип, жеңилдетүү менен VPN алсаңар болот. Жана ушул видеону сөзсүз бөлүшкүлө. Шилтемени алып, WhatsAppтан же Telegramдан башкага жиберсеңер, иштебейт, достор. Ушул видеодон гана кириши керек. Мен ушундай келишим түздүм. Ушул видеону бөлүшүп, башкалардын дагы ушул VPNди алуусуна мүмкүнчүлүк түзгүлө. Биз ТикТокто таза, так маалымат таркатып, ТикТокту таза кармап, элди агартууга салым кошушубуз керек.